Да, сегодня. Туугандар, ушу бүгүн көргөзүп берип аткан Арал айылындабыз. Ошо биякта силостун ямасы бар экен, эң мыкты сапаттагы силос. Биякта ошо чөптүн баасы 480 сом болуп жатат, бирок биякта ошо эң жакшы альтернатива, жогорудагы айтылып кеткендей, бул силос толук жетилген, сиңимдүүлүгү чөптүкү 60% болсо, бул силостун сиңимдүүлүгү 95%. Мына, өзүңөр көрүп кеткендей, биякта даны абдан көп. Чүйдөн келген силоско караганда сапаты эң мыкты. Бул борсуп кеткен эмес, былтыркы силос эмес, бул жаңы, ушундай өзүнө жеткен жакшы силос. Биякта баардык шарттары менен бияка упаковка да кылып кетсеңер болот. Упаковка кылып кеткенде бул силерге көбүрөөк мөөнөткө сакталып берилет. Биякта ошондой упаковка кылган аппарат бар. Анан биякта баасы жогорудагы айтылып кеткен эле баалар. Мындай герметичный упаковка менен сактоо мөөнөтү рассыпнойго караганда бир топ жогору болот. Анан бул силосто эч кандай нымдуулук жок. Бул суусу жанагы агып кеткен, жанагы четтен келген силостордой эмес. Биякта даны 30%тен жогору, кепилдиги бар. Анан заказ берсеңиздер, доставкасы дагы бар.